Кыргыздарда 42 медресе бар азыр. Кыргыздын ораторлору о Мединеде арабчалап убагыз айтып, арабтарды шыңгыртып жылатып атыр. Үлкен-үлкен конференцияда кыргыздын жигиттери арабчалап убагыз айтып атыр. Караң, бирлик, ынтымакты караң. Инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Орто Азияга таанымал үлкөн аалым Абдугаппар ажы Сымановдун өтүп кеткендигин кайгыруу менен кабыл алдым. Кудай Таалам Абдугаппар бир тууганыбыздын барган жерин бейиш кылсын, Кудай жолунда кылган эмгектерин Кудайым өзү кабыл кылсын. Абдугаппар бир тууганыбыз чындыгында аалымдардын арстаны эле. Акыйкатты айтканда тайманбай айткан, чындык үчүн өзүнүн башын туу сайгандай сайган баатыр аалым эле. Аалымдардын баатыры, баатырлардын аалымы деп айтсак, ушул адамга туура келет. Ал киши менен далай үзөңгүлөш болдук. Кудай жолунда даават сапарларыбызда бирге болдук. Ал кишинин кыргыз калкына болгон жакшылыгын, урмат сыйын өзгөчө баамдадык. Ал кишинин бир туугандары менен Мекке шаарындагы сапарларыбызда дагы көп ирет чогуу болгонбуз. Ал кишинин Кудай үчүн кылган кызматын көрүп, Кудай үчүн кызмат ушундай болор экен го деген кеги менен салган улуу агабыз эле. Кудай Таалам жаткан жериңизди бейиштен кылсын, акыретиңиз абат болсун, медресеңиз, шакирттериңиздин иши уланып турсун. Бүгүн эки эл, кыргыз эли жана казак эли бирдей кайгыга батып олтурат. Эки элдин тең уулу Абдугаппар Сыманов, жаткан жериңиз бейиштен болсун. Чубак ажы Жалилов.